Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрөрмандар! Жоке 515 Авто сиздердин кызматыңыздарда. Бүгүн буюрса, Ош шаарынын борбордук аянтчасындабыз, мэриянын алды. Бул жерде мурда эски Лениндин эстелиги турчу эле. Курулуш иштери жүрүп, бүтүү алдында экен. Мына жерде Кыргызстанда бийиктиги боюнча экинчи орунда тура турган Кыргызстандын мамлекетинин желеги орнотулуп бүтөйүн деп калыптыр. Буюрса, бир, эки, үч катары коюлган. Бул жактары дагы коюлуп, бешөө калса керек дагы. Ошолор коюлуп, флаг коюлса, мына жер желек коюлса, мына жер өзүнчө эле бир кооздук болуп калат экен. Анан дагы эскертүү: мына жерде парковка бар да, мына түктөчү, ушул түктө парковка бар. Мэриядан мына жактан түшүп туруп, сразу мына жака разворот алсаңыздар, ушул түктө камера турат. Мына камеранын тактаны көрсөтүп койдум окшойт. Мына ошол жерде камера турат дагы, милицейскийлер келип, силерге штраф жазат. Ошону мындай айланып туруп, мына жактан айланып келип, анан бияка коюшуңуздар керек, разворот алыпчы. Анан кечки 8ден түнкү 1ге чейин ушул көчө жабылат, киргенге мүмкүн эмес.